Саякбай Каралаевдин китебин, Манас дастанын окутпайбыз деп ышкырып бакырып, Манас атанын сөзүн укпайбыз деп ышкырып бакырып, Абыке Көбөштүн урпактары талашта кылып аткан кылыгын көрүп алып, мен абдан кайгырдым. Рахмат Дайыр Кенекеевке. Телефон чалып айттым, сен Манастын урпагы экенсиң. Манастын урпактары Кыргызстанда көбүрөөк, таласта деле көбүрөөк. Алданып кетсе де, Манастын урпактары көзүңөрдү ачкыла. Манасты өлтүргөн билесиңер. Катуу жаракатты Чыңгыз хандын урпактары Коңурбай кылган. Чингизит. Анткени Монголияда аларды монгол дейт, Россия менен Кыргызстанда калмак дейбиз. Калмак элине эч кандай каршылыгым жок, бирок бул тарых. Анан азыркы Чингизиттерди ээрчиген таластык биздин саткан адамды, жаш жигитти ээрчип, Абыке Көбөштүн урпактарын угуп, Манас дастанын таласта укпайм дегендери, бул уят. Мени укпагыла, урматтуу таластар. Манас атанын сөзүн окуйм дегенде, Куран-ы Керимди Кудай өзү кечирсин, бирок кыргыздар үчүн Куран-ы Керимден кийинки эле китеп Манас. Куран-ы Керимден кийинки эле Пайгамбардан кийин биздин ыйык адамыбыз Манас. Биз Манастын урпактары. Абыке Көбөштүн урпактарына жол бербейлик. Өзгөчө таласта. Талас башкача бир жер.